Кана, 1,67, 68ге экен, э? Евро уровеньге, туугандар. Ассалому алейкум, достор! Сатууга бүгүн Европа жылкысы чыгат. Мына, азыр документинен баштап көрсөтүп беребиз, андан кийин жылкыны көрсөтөлү. Бул, туугандар, параметри: мына, кашказы, буттагы актар, мына белгилер. Могу жакта туулган айы, жылы, мына, 25.04.2022 жылы, туугандар. Порода сласка экен. 2 жаш болуптур да. Азыр ээсинен дагы маалыматты алабыз, туугандар. Биринчи документтерин бир көрсөтөлү. Мына, оригинал документтер. Мына, туугандар, буну мен силерге азыр бир айлантып, жакшылап көрсөтөйүн. Андан кийин ээсинен маалыматты алабыз. Параметрлерин көргүлө, мына, актарын, буттагы актары. Азыр бунун линиясы да өтө жакшы экен. Азыр ээси өзү толук кылып маалыматты айтып берсе. Кайтара бериңчи. Баскандарын көрүп коелу, туугандар, кыймыл аракеттерин боюн да көрсөттүк видеонун башында. Акылке, бул Европа жылкыңыз боюнча өзүңүз дагы айтыңчы, ким алып келди, кандай линия, ошолор боюнча айтып бериңчи. Мына, Бишкекте баары эле тааныйт болуш керек, Болот деген досум бар. Ошол алып келип берген былтыры. Анан бунун линиясы аябай жакшы линия, Бастын баласы. Былтыры Болот бунун акесин, будан чоңун эмеге саткан да, 100 000 долларга сатты Өзбекстанга. 100 000 доллар сатылды, э? Ооба. Мунун акеси ошондо азыр ал Чоңу, ооба. 3 жаш болгон болот экен да азыр, э? 3 жаш, бул 2 жаш. Быйыл полностью 2 жаш болду да азыр. 2 жашка толуптур, э? Ооба. Бул Бас деген ат жакшы ат окшойт анда, э? Жакшы линиясы бар, аябай жакшы ат. Күлүк жылкы. Азырынча кийин кызыккандар болсо, мен Бастын өзүн дагы берем да видеого. Бастын да өзүнүн видеолору бар, э, бунун? Видеолор бар, ооба. Атасы болуп калат ошондо, э? Атасы, ага. Акылке, бул жылкынын мүнөзү кандай экен? Мүнөзү жакшы бул эмелеричи. Булар эми Польшанын жылкылары өзү мүнөзү жошуп келет экен да биздин өзүнүн кыргыз жылкыларга карагандачы. Азыр эми булар минги эмес, эми ким алса дагы өздөрү үйрөтүп алса болот да. Үйрөтүш керек, э, буну, э? Булар, ооба. Сиз үйрөтө элексиз буну? Жок. Минги боло элек, э? Булар минги эмес, эми 2 жаш болду да булар. Жаш деңиз, э? Жаш. Өспүрүм. Азыр эми, ооба. Кыймыл аракеттери кандай экен? Кыймыл Бутта? аракеттери жакшы, мынау эмелери жакшы, аркы беркилери. Анан эми булар өздөрү негизи билет болуш керек эми, бул Польшада өзү негизи жылкылар кымбат өз бааларычы. Бул деле жакшы акчага алынган, линиясы. Жөн акчага Аябай жакшы. келбеген деңиз. Ооба. Линиясы да күчтүү экен да Линиясы бунун, э? күчтүү, ооба. Линиясы жакшы линиядан. Мына, паспортунан эле көрсө болот да булардычы. Линиялар булардыкы, э, бүт Ооба, маалым бүт болот да. маалымат Аты бар да. жазылат да полный. Ооба. Мына, туугандар, Бастын баласы экен. Өзү да жеңил жылкы. Муну миниш керек, туугандар, жакшы тарбия кылыш керек. Азыр эле бою баягы улакта чабылып аткан чоң аттардай экен бул чоңдуктар. Көрүп атасыңар. Евро уровеньге ченеп көрсөттүк, туугандар. Дареги кандай эле, Акылке, бул жер? Дареги мынау Бишкекте да, Лесхоз деп айтылат. Анан клиенттер чалса, анан өзүм алып келип көрсөтүп кетебиз да. Мүмкүн болсо, жанына келип көрсүн, э, видеодон дагы жанында аябай жакшы экен. Жанына келип көрсө болот да. Буту колу бүт баары таза, жебиши жакшы. Доставка сураса, бүт жака кылабыз доставка, буюрса, э? Кудай буюрса, ооба. Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан ичи полный, э? Ооба. Мына, тууган, Бастын баласы экен, прямой баласы экен Бастын, туугандар. Мунун линиясы дагы өтө жакшы экен. Эми видеону кыскараак кылып, калган телефондон сурайсыңар, туугандар, кызыккандар. Акылке, баасын дагы айтып коелу эми. Баасын өзү сыр кылсакпы деп неме кылдык эле. Эми өзү негизи бул жакшы деп өзүбүз ат кылабыз деп неме кылдык эле. Эми шартка байланыштуу кичине кыйын керек болгон үчүн чыгарып аттык эле булардычы. Булар өзү линиясы жакшы нерселер. Ошо эми баасын элдер деле билет болуш керек эми, бул жакшы нерселердин баалары кымбат болот экен да өзү негизичи. Биз 20 деп атабыз, анан сүйлөшөбүз да. 20 000 доллар сурап атасыз? Ооба. Бирок кемин кылып бересиз? Кемин кылып беребиз эми, келген клиент болсо, эми жүзмө жүз көрүшүп, сүйлөшүп дегендей. Жанына Чечсек келип болот көрүп, да, э? Ооба. Реальный соода кылган адамга түшүп берет экен, Реальный адамдар туугандар. болсо, реальный адамдар келсе, сүйлөшөбүз да, чечебиз. Мына, Бастын прямой баласы экен, туугандар. Көрөсүңөр анда. Жакшы. Номерлерди алдына жазып калтырабыз, туугандар, ошол жактан байланышка чыгасыңар.